Bugün 24 avgusta Орусиянын Ульяновск облусундагы ири жол кырсыгында каза болгон Баткен жана Жалал-Абад облусунун тургундарынын сөөгү жерге берилет. Маркумдардын сөөгү 23 августта атайын учак менен Орусиядан алынып келинген. Орусиянын Ульяновск облусундагы 21 августта катталган ири жол кырсыгында 16 адам, анын ичинде 14 кыргыз жараны мерт болуп, 3 жарат алган. Каза болгондордун 5 Баткен, 4 Жалал-Абад, 5 Ош облусунун тургундары. Акыркы 5 сөөгү бейшемби күнү жерге берилип, ага өкмөт өкүлдөрү катышты. Маркумдардын сөөгүн өздөрү туулуп өскөн айылдарына коюлду. Буга чейин каза болгондордун бирөөнүн документи Жалал-Абадта катталгандыктан, расмий маалыматтарда бул облустан 5 киши каза тапканы кабарланган. Анын сөөгү Карагылжа районунда жерге берилди. Каза болгондордун жакындарына президенттик фонддон 300 миң сомдон жардам бериле тургандыгы айтылды. Жалал-Абад облусуна 4 жаран кетип атат, каза болгон. Жана Ош облусуна 5 тез жардам бөлүп атабыз. Ушулар бүгүн жеткизилет. Андан сырткары президенттин фондунан өтүп кеткен биздин жарандардын үйбүлөрүнө 300 миң сомдон бөлүнүп атат. 300 миң сомдон бөлүнүп атат. Андан сырткары аз жер жерлерде губернаторлор, акимдер чогуу барып, ушул жерде кандай жардам керек болсо, ушул үйбүлөргө жардам берилет. Министрлер кабинети Кумтөр кенинде ишмердигинде чоң өзгөрүүлөр болгонун 23 августта кабарлады. Маалыматка караганда Кумтөр Кыргызстандын менчигине өткөндүгүнө байланыштуу ушул жылдын май айында эсептөө палатасы тийиштүү текшерүү жүргүзгөн. Жыйынтыгында финансылык мыйзам бузуулар, күйүүчү майлоочу майлар, тамак аш продуктылары, тектиктер базар баасынан жогору баада сатылып алынгандыгы аныкталган. Буга байланыштуу Кумтөр компаниясын буга чейин жетектеп келген Теңиз Бөлтүрк жана ишкананын финансылык директору Бек Токтогулов ээлеген кызматынан бошотулду. Расмий маалыматтарга караганда башкы прокуратура жалпы көзөмөл иретинде улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин ички иштер министрлигинин эсептөө палатасынын кызматкерлеринен тартуу менен текшерүү иштерин жүргүзүүдө. Бөлтүрүк уулу көчмөндөр мурасы улуттук холдингинин жетекчиси бойдон калды. Өкмөттүн маалымат кызматы алтын казуу иштеринде эч кандай көйгөйлөр жок экендигин, быйыл 17,5 тонна алтын казылып алынганын кабарлады. Өкмөттүн басма сөз кызматы Кумтөр Кул компания ишканасына жаңы жетекчилер дайындалганын кабарлап, алардын ысымдарын ачык айткан жок. Сентара Gold компаниясы башкарып келген Кумтөркенин Кыргызстандын бийлиги 2021 жылдын май айында өз карамагына алган. Буга компания өлкөгө экологиялык эбегейсиз чыгым келтиргени жана ири суммадагы салыктарды төлөбөй келаткандыгы негиз катары көрсөтүлгөн. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 24 августта Кумтөр кенине барары күтүлүүдө. Бул тууралуу өкмөттөгү булактардан кабарлады. Министрлер кабинети Кумтөр компаниясынын ишинде чоң өзгөрүүлөр болгонун 23 августта кабарлаган. Маалыматта эсеп палатасынын тийиштүү текшерүүлөрүнө байланыштуу Кумтөр компаниясы буга чейин жетектеп келген Теңиз Бөлтүрк жана ишкананын финансылык директору Рысбек Токтогулов ээлеген кызматынан четтетилген.